Happy Nowruz, Kırgızstan. I love you guys. Nolan Johnson AKŞ'ın Kırgızstan'dağı elçiliğinde iştey. Anın Amerika'dan bizden ülkügö kelgenine 2 jıl gana boldu. Az uakıt aralığında al Kırgız eline taandık uluttuk mayramdardı tozgondu. Çıdamsızlık menen kütöt. Alichna. Абдан жакшы. Биз балам экөөбүз Нооруз күнүн майрамдап жүрөбүз. Аз мүнөттөрдөн соң биз сүмөлөк, борсок жейбиз. Мен көп өлкөлөргө саякат жасап келем. Бирок Кыргызстандын эли, маданияты, улуттук тамагы мен үчүн өзгөчө. 10 баланын апасы Батрине Ирсалат Эгенбердиева Баткен облусунан атайын борборго Нооруз майрамын өткөрүү үчүн келген. Мына ушул садыр жапар президент болгондон бери эл жакшы, маанайлары жакшы болуп атат. Бардык жок жакшы. Бардыгы жакшылыкка алайбыз. Силерге да өмүрүңөр узун болсун. Дайым ушинтип жүрө бергил элдин катарында. Майрам өтөлө сонун өтүп атат. Рахмат. Жаз майрамында аба ырайы дагы ачык, көчөгө чыккан элдин саны дагы арбын. Бул күндү борбордон өткөрүү үчүн республиканын алыскы аймактарынан жаш карысы деп келишкен. Алар каалоо тилектерин дагы айтып өтүштү. Эч жамандык болбосун, заманыбыз тынч болсун. Ушул жакшы, ушул Нооруз майрам жакшылыкты, ынтымакты, ден соолуктап кирген жакшы жылдан болсун. Всем хорошее настроение весеннего. Мамлекетибиз туруктуу болсун, байысын, элдер жыргасын. Тут праздничное настроение очень хорошее, да? Вот для детей так устроили. Бул күнү Бишкек шаарындагы Алатоо аянтында автоуна каражаттарынын кыймылы үчүн убактылуу чектөө киргизилип, эл эн эркин сейилдей тургандай мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Майрам күнү коомдук тартипти камсыздоого республика боюнча 11 миңден ашык милиция кызматкерлери тартылган. Сүйүн Айтагаева, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.